Баар өтөт, күн жан болот калат жалгыз. Жакшы атак, жакшы иш гана урат алгыз. Деп кемеңгер ойчул Жусуп Баласагын айтып кеткендей, урабас жакшы атактын ээси Кыргызстанды 25 жыл акылмандык, кыракылык, калыстык менен башкарып, тарыхка өчпөс из калтырган улуу инсан, көрүнүктүү мамлекеттик ишмер Турдакун Усубалиев 1919 жылдын 6 ноябрында Нарын облусунун Кучкор районуна караштуу Теңдик айылында туулган. Турдакун Усубалиев Кыргыздын улуу философу, атактуу акын Калыгулдун чөбөрөсү болгон. Өз тукумдары жөнүндө Калыгул Олуя экөө жанаша чыкпайт, бирөө үзүлбөйт деп айткан экен. Ошол бирөө Турдакун Усубалиев. Турдакун Усубалиевдин түп насили Калыгулга окшоп элдик дипломатияны билгичтик менен пайдалана билгендигинде. Турдакун Усубалиев 1929 жылы мектепке кирип, 1935 жылы Кочкордогу 7 жылдык мектепти аяктаган. Ушул эле жылы Кыргыз мамлекеттик мугалимдер институтуна тапшырып, 1941 жылы ийгиликтүү бүтүргөн. Ал Сталин заманында болгонду да чоң саясаттын ордосу эсептелген КПСС БКнын аппаратында инструктору болуп 10 жыл иштеп келген. Кыргызстандын туңгуч кадры. КПСС борбордук комитети Турдакун Усубалиевди узак жылдар бою даярдап, такшалтып, далай сындан өткөрүп, кыраакы жана кылдат көзөмөлдөрдөн даана көздөрү жеткен соң 1961 жылы Кыргызстан КПБКнын биринчи катчылык кызматына сунуш кылган. Турдакун Усубалиев жогорку жана жооптуу ишти намыскөйлүк менен так аткарып, 25 жыл Кыргызстанды башкарды. Ушул жылдар аралыгында чечкиндүүлүк менен заводдорду, ТЭЦтерди, суу сактагычтарды курдуруп, окуу жайларды, илимий изилдөө институттарын аштырган. Маданият менен искусствонун өнүгүшүнө чоң салым кошкон. Фрунзе шаарын дүйнөдөгү кооз жашыл шаарга айлантып, Ала тоо аянтын, Ак үйдү, Айчүрөк борбордук дүкөнүн, Кыргыз-Орус драма театрларын, цирк, улуттук филармония, улуттук китепкана, тарых музейи, Манас аэропорту, кардиология жана онкология институттарын, асма мелжиген үйлөрдү салдырган. Шаарды көрктөндүрүүдөгү өзгөчө зор эмгеги тууралуу атактуу жазуучу Чыңгыз Айтматов Турдакун Усубалиев борбор шаарыбыздын башкы архитектору деп баса белгилеген. Ошондой эле Турдакун Усубалиевдин башкаруу мезгилинде айыл чарба жана мал чарбачылыгы болуп көрүлгөндөй жогорку деңгээлге чыккан. Кыргызстанда койдун саны 12 миллионго жеткен. Кыргызстандын чейрек кылым мезгилиндеги жаркыраган тарыхын өзү жазап, 10 томдук, ар бири 700-800 барактан турган илимий эмгек жазып кеткен. Ал илимий жаңылык, терең мазмун, конкреттүү талашсыз фактылар, цифралар менен бекемделип, өзүнүн масштабтуулугу менен айырмаланат. Ошон үчүн Турдакун Усубалиевге ардактуу академик, профессор, доктордук илимий даражалары жана наамдары ыйгарылган. Турдакун Усубалиев Кыргызстандын келечегине байланыштуу түмөн ойлор менен түйшөлүп, кийинки муундун келечегин ойлоп, Соң көлдү сактап калуу, Ысык көлдөгү апийим өндүрүүнү жоюу, уран өндүрүүнү токтотуу, атомдук электростанцияларын курууга тыюу салуу сыяктуу өтө оор, элибизге зыян келтирүүчү маселелерди алдын ала көрө билген көсөмдүк аркылуу чечкен. Кылым жашап, Кыргызстанды чейрек кылым башкаруу не деген гана кемеңгерлик, не деген гана көрөгөчтүк. Акыл калчап, ой жүгүртсөк, даанышман атабыз эртеңкини көрө билген, айтканы сай кетпеген айтылуу Калыгул Олуянын чөбөрөсү болгондугунан жараткан дал ушундай төрт тарабы төп келген адамдык улуу касиетти, ишмердикти тартуулаган тура. Кыргыз эли эгемендүүлүктү алгандан кийин 1991 жылы Жогорку кеңештин легендарлуу парламентине, 1995 жылы Жогорку кеңешине, 2000 жылы Жогорку кеңештин мыйзам чыгаруу жыйынына зор демилге менен бир добуштан депутаттыкка шайланган. Турдакун Усубалиев элдин бактысы, келечеги үчүн кылган күжүрмөн эмгеги, өлкөнүн өнүгүүсүнө кошкон салымы үчүн 4 жолу Ленин, Октябрь революциясы, 2 жолу эмгек кызыл туу, Достук ордени, 1 даражадагы Манас ордени, 80 жылдык мааракесинде Ак Шумкар өзгөчө белгиси, Кыргыз эл баатыры даражасы менен сыйланган. Турдакун Усубалиев Кыргызстандын тагдыры менен тамырлаш, тамыры менен үзөктөш болгон өмүрүндө татыктуу өмүр сүрүп, 2015 жылы 6 сентябрда 95 жаш курагында каза болгон. Усубалиев өзү өлсө да өлбөстүктүн эркин талашкан эриктүү элеси тарыхта ташка тамган баскандай из калтырды. Токтоолукта таамай сүйлөп өттүңүз,
таза иштеп атак тапка жеттиңиз. Теңир тоодой термелбеген атабыз карт тарыхтан орун алып кеттиңиз.